Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Кара Таш айылдык аймагындагы Нойгут айылындабыз. Нойгуттан, достор, ушул Асыл аканын аттарын тартып көрсөтөбүз. Алдыдагы жерде кашка, кара кашка экөө тең сатууга чыгып турат. Келип көрүп, тандап алып кетсеңиздер болот. Сиздерге толук маалыматын жеткизүүнү баштайлы анда. Асыл ака, ассалому алейкум! Ден соолук иштериңиз жакшыбы, тынчсызбы? Биринчи ушу жерде кашкадан баштайт окшойбуз, а? Так, секен бастырың, ака. Мындай немени чечип алсаңыз болобу, капюшонду? Бери карап коюң. Так, Асыл ака, жерде кашканын, ака, породасын айтың биринчи. Породасы дончак. Дончак. Канча болду эми сизде турганына же Россиядан келгенби? Алганмын да. Алгансыз, а? Азыркы уже жашы канча болуп калды? 3 жашар. Азыр уже жазга бышты, а? 2ден 3кө чыгып атат. Жок. 4кө чыгат эми. Жазга жаңасы экен мындан да. Жаңасы болуп калат. Жыл эсебинде, а? Ден соолугунда айып жок бекен? Таза, жейиттери. Өтө жакшы. Эми кичине короз туруп калды, бери катта аттардан. Булар ончо карабай калышты. Экөөбүз акыры мына жерде бир өтө чоң ат чыгардык го бир. Жерде беле, шоколад? Жерде. Күрөң беле? Жерде. Жерде ат эле, жакшы ат эле, а? Саттыңызбы? Ha, сатканмын. Баасын дагы жөндөп койгонсуз да. Ha, 200 канча койдум? 80би? Ha, 280. 280 койгонсуз, а? Каяка кетти экен? Нукатта эле. Нукаттар эле алдыбы? Берет агам. Жакшы ат эле негизи, машалла. Бул ошондо бышты, а? Бышты. Ака, туяктарында айып жокпу? Туяктарда айып жок, эми бир такасы түшүп калган. Анан үйрөтүп койгонбуз. Улака дагы бир-бир салып кирип чыгыштары өтө жакшы. Өтө жакшы. Жүгүрүшү жеңил. Ал жүгүрүп көрсөтөлү анда. Бир чоок коёру. Бою канча чыгып калат? Бою 1.60ка чыгып калат. 1.60, а? Жакшы. Асыл ака, анда бир чабап көрсөтөлү, ака. Чо деңчи. Ана, машалла. Асыл акадан эми өзү дыйканчылык кылып ат кармайт экен дагы, ара арада тартып көрсөтүп атабыз. Бирок жакшы нерселер чыгат иншалла. Жакшы нерселер чыгат. Бою 1.60тын тегерегиндеги дончак издегендер. Дагы бир барып келиңчи, кана. Ана. Болду, болду, бери кайтарың эми. Машалла, чуркашы жакшы экен. Анан баасын дагы жөндөп айтты, азыр сиздерге толук маалымат жеткизели. Болду, болду, болду. Бериң. Ушундай келе бериң, ака. Ден соолугунда мүнөзү кандай, ака, жооштугу? Өтө колго жоош. Жооштугу жоош, а? Жеп ичинде айып жок. Жок, жеп ичте айып жок. Мындай топко салып көрдүңүзбү? Топко кирип чыгышы өтө жакшы. Кирип чыгыш. Болду, токтото бериң ушундай. Жеңил жеңил салып үйрөтүп койдук. Үйрөтүп койдуңуз. Жакшы чыкты, ака. Канал кең экен. Дыханияны караңыздар. Эки круг айланып келди. Мүчөлөрү дагы жакшы экен. Баасын айтың эми дончактын, ака. Бир келиштирип. Баасына кымбат койбойм. Боло турган кылып эле 200 миң сом деп. 200 миң сом, а? Ырасат дама дыйканчылык баа койдуңуз, ака. 200 миң сом. Өзүңүздөр базарларды тартпабыз, көрүп атасыздар, урматтуу көрүүчүлөр, базарда дагы 200 миңге анда санда чыгып атат мынакей. Өспүрүм бышты. Даяр экен эсебинде 200 миң сом. Доллар эсебинде билгиңиздер келсе 2300 доллар болот экен. Асыл ака, жана кара өспүрүмдү да көрсөтөлү, а? Кеттик анда, алып келиң. Мына колуп атып. Мына, достор, экинчи номердеги кара кашка. Асыл ака, бул жаңы үйрөнчүкпү дейм, а? Экинчи жолу миниши. Экинчи мингиси. Уже эгер токуп үйрөтүп койдуңуздар. Мини үйрөтүп койдук. Ама ат кыла турган экен, а? Быйылкы Да, чоң ат болот. Быйыл көктү бир жедирип туруп, а, жазда, а? Мойнун башынын бир өсүп, бир узун нерсе болгон болсо, мүчөлөр караңыздар. Мунанын мүчөсүн көрүңүздөр, мунанын мүчөсүн көрүңүздөр. Бул жашы ушунда канча болуп калат? Бул жазга 2 болот. Жазга 2 болот. Полторашка экен да эсеп, а? Бою деле мына менен бирдей эле почти. Бул 60ка жетпейт. 60ка жетпейт. 55 плюс да. 1.55 плюс. Мында түз айдачу экен мында. Өз негизи. Секен бур айдай. Жаңы үйрөнчү экен. Мына ушундай үстүндөгүдөй балдарыңыздар болсо. Алып туруп үйрөтсөңүздөр. Бул кайсыл жактан келген, Асыл эке? Россиядан келген. Россиядан келген. Абакандан келгенби? Каерден экен, билбейм бирок. Ден соолугунда айып жокпу өспүрүмдүн? Ден соолуктарда айып жок. Бир кол карай турган экен да. А? Жакшы. Жооштугу жоош. Жоош. Канчага коесуз, Асыл аке, баасын? Буну дагы эле ошо боло турган эле ценасы 220 000 сом. 220 000 сом. Өспүрүм, а? 2500 доллар. Мынакей. Туяктарын бир көрсөтүп коеюн. Туяктардагы кара туяк, тик туяктар экен. Эч бир жеринде ишик, ашыкча дефект байкалбайт. Асыл ака, соодаңызды берсин. Эсебинде эки өспүрүм сатууга чыгып турат. 200 000, 220 000 сом. Келип көрүп, соодалашып, баалашканга Асыл ака жөндө кылып түшүп берет иншалла. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Телефон номер айтсаңчы. Телефон номериңизди жазып коеюн, ака. Же айтып коесузбу? 550 менен. 550 менен. 34 57 37. Мынакей, ушул номерге байланышасыздар. Анан биз дагы жазып койдук.